жафар садык деген аалымда өткен үш кишинин жақсы жакшы бар Кім бай болып, көп балалы болып жашағысы келсе тас маалында мөмө жемиштер көп болсын. себеби дегенде бала кең болып болуп чоңоет мөмө жемишти түрлөп жеген бала ертен күнү бир қона конокко барып калса же бир жакка барып калса чектен шығып барып мынну жешим керек тигини жешим керек деп тартипти да бузуп жибербейт экен же болса, мұның келечекте елге, жерге динге мамлекетке кызмат кылсам деген арзуу тилектер болуш керек о ар бир жаш баланын ошол тилектердин ордун мүмкүнчүлүгүңүз болсо деле шартыңыз болуп туруп деле тамак аштан кысып койгонуңузга байланыштуу мунун келечекте ниети ушул болуп калат экен кудайым буюрса мен чоңоеюн бир муздаткыч эмес беш алты муздаткыч беш алты тоңдурма баягы морозильник деп коебуз го ошо тоңдурмадан да бир беш алтоону алам беш алты буканы же уйду семиз мал же жылкынын эттерин союп толтуруп бір жылға бір жылга жете турган кылып жашабасам деп ұшындай ниетті қойып колеат екен елге жерге журтка қызмат кылам деген ниеттің ордуна не үшін сіз дайыма бар туруп еле кысып койгондугуңуздан ошондуктан мүмкүнчүлүккө жараша барбы шарт кенен кенен карап кое керек